алейкум достор, сиздер менен кайрадан Эмирлан Бакиров. Достор, мен бүгүн сиздерге жашоодо эң керек болгон 5 адат жөнүндө айтып берем. Бул 5 нерсени адат кылуу менен сиз жашооңузду жакшы жака өзгөртө аласыз. Достор, анда эмесе биринчиси, сизге ишенбеген адамдарга көңүл бурганды токтотуңуз. Сиздин жашооңузда сен бул нерселерди жасай албайсың, сен бул нерселерге алың жетпейт, бул нерсе сен үчүн эмес деген адамдар толтура болот. Ал адамдар менен жашооңуздан өчүрүп салыңыз дебеймин, бирок ал адамдар менен өткөргөн убактыңызды кыскартыңыз. Анткени сиздин ийгиликке бараткан жолуңузда эң чоң тоскоол болгон адамдар мына ошол сизге ишенбеген адамдар. Тескерисинче, ал эми сиздин ата-энеңиз же бир туугандарыңыз сизди ошол бойдон, сиз кандай болсоңуз ошол бойдон ишенген адамдар. Андыктан өзүңүз башка тегертерде ишенбеген адамдарга көңүл бурганды токтотуңуз дагы жашооңузду улап баштаңыз. Ал эми экинчиси, актануунун жолун издегенди токтотуңуз. Анткени көпчүлүк адамдар өзүнүн кетирген катачылыгы үчүн, өзүнүн кетирген баардык каталары үчүн күнөөлөгөнгө адам издешет. Же болбосо өзүндө болгон күнөөнү, баардык кыйынчылыкта күнөөнүн баарын башка бирөөгө арта салышат. Мисалы, президент күнөөлүү, же депутаттар, же менин ушундай жашашыма ата-энем күнөөлүү дешет. Бул туура эмес. Сиз качан гана баардык күнөөнү өз мойнуңузга алып, мына ошондон чыгуунун жолдорун издегениңизде, мына ошондо сиз ийгиликке жете аласыз. Андыктан күнөөнү башкага арта салып, актануунун жолун издегенди токтотуңуз. Мына ушуну адатка айландырганда гана сиз ийгиликке жашоодо эң чоң нерселерди армандаңыз. Анткени жашоодо чоң нерселерди армандоо сизге жомок болуп сезиши мүмкүн. Бирок ийгиликтүү адамдардын бар жогу чоң нерселерди армандашкан. Эгер сизге чоң нерселерди армандоо кыйын болуп жатса, анда кичинекей нерселерден баштаңыз. Мына ошолорду аягына чыгаруу менен сиз өзүңүзгө ишене аласыз. Өзүңүзгө ишениңиз. Өзүңүзгө болгон ишеним бул сиздин ийгиликке жеткендигиңиздин 50%. Эгер сиз өзүңүзгө ишенбей туруп, бир максат коюп, ага жетүүнү кааласаңыз, сиздин жолдон ата-энеңиз, бир туугандарыңыз, досторуңуз бул нерсе сага жарашпайт, сен бул нерсени жасай албайсың деген сөздөрү сиздин максатыңыздан токтотуп коет. Андыктан кандай адамдардан кандай сөздөрдү укпаңыз, өзүңүзгө болгон ишеним менен гана жеңе аласыз. Андыктан эгер сиз максат койгон болсоңуз, өзүңүзгө толук ишениңиз дагы ошол максатыңызга аракет кылыңыз. Ал эми акыркысы, баардык нерсеге ыраазы болгонду үйрөнүңүз. Мисалы, тегеретиңизде кандай кичинекей нерсе болсун, баардыгы сизди сүйдүрөт. Мына ошолордун баардыгына ыраазы болгонду билиңиз. Мисалы, погода. Эртең менен чыксаңыз, эжикте сонун погода, сонун атмосфера. Мына ошону карап туруп дагы, вау, бүгүн кандай сонун погода, абдан сонун погода болуп турган турбайбы? Же болбосо ушул сыяктуу нерселерге ыраазы болом. Мен мисалы, азыр ушундай видео тартып жатканыма, жана ушундай мүмкүнчүлүктүн болуп жаткандыгына, жана сонун жерде тургандыгыма абдан ыраазымын. Мына ушинтип баардык нерсеге ыраазы болуунун жардамы менен сиз ийгиликке жетүүңүз абдан жеңил болот.